Салам достор, сиздер менен кайрадан юридикалык жардам берүү борбору. Бүгүн выдворение боюнча дегеле паспорт алмаштыруу боюнча выдворение болгондон кийин выезд заезд кылып Россияда жүрсө болобу? Ошондой сыяктуу суроолорго профессионалдуу юрист Артем Аверянов так маалымат берет. Азыр сиздердин комментарийге жазган сурооңуздарга жооп беребиз. Биринчи суроону окуй кетсек, январда самостоятельное выдворение алдым эле, дагы деле Россияда жүрөм, эмне кылсам болот дейт. Первый вопрос. В январе человека выдворили самостоятельно. Он спрашивает, что можно сделать, как ему легализоваться. В первую очередь необходимо узнать, работал ли он на момент выдворения. Если работал, то это решение необходимо обжаловать. Так как уже, видимо, срок прошел, это обжаловаться только в кассационном порядке, то есть еще более вышестоящий суд. Если он решение обжаловал, то необходимо проверить, какие документы он приложил к жалобе, обоснованно ли он написал, ту ли он занял правовую позицию по делу, и тогда уже определяться и участвовать в суде Московского городского суда. Эгерде бул комментарийди жазган киши сиз обжалование кылган болсоңуз, анда текшериш керек экен, кандай основание менен сиз обжалование кылдыңыз, ал обжалование эртең результат алып келеби же алып келбейби? Жана сиз эгерде эч кандай обжалование жазган эмес болсоңуз, анда кассационный сотко бул юристтер обжалование кылат экен. Экинчи суроо. Мен 2022 жылы выдворение болдум эле. Азыр Кыргызстандамын. Кайра кантип кирсем болот дейт. Второй вопрос. Человека, гражданина Кыргызстана, выдворили в 2022 году. Он сейчас находится в Кыргызстане. Как он может заехать в Россию? Опять же, все обращается в первоисточник, это решение суда. Смотрим решение суда, смотрим основания, послужившие для выдворения. Если превышен срок пребывания, и это было до сентября месяца 2022 года, то есть основания, чтобы это решение отменить, так как в тот период действовал указ президента о моратории на выдворение. То есть это тоже можно сделать. Если это было уже после сентября, но это нужно смотреть на основания. Есть у него близкие родственники, работали он официально. Есть много факторов, которые необходимо учесть. Мы всегда, когда к нам люди обращаются, мы просим решения суда, потому что мы юристы, и мы доверяем бумаге. Что там написано, значит, мы с этими документами должны работать. Бул суроо боюнча дагы сиздер ошол документтериңиздерди обжалование кылган болсоңуз, же болбосо постановление суда официально иштеген болсоңуз, трудовой договор, ошол документтердин баарын бизге жиберсеңиздер, юристтер карап, анан сизге жардам бере алабы? Жардам берсе, кандай жол менен жардам бере алат? Болбосо бере албайбы? Закондуу түрдө выдворениени жокко чыгарса болобу? Бүт баарын документтерди көргөндөн кийин гана толук маалымат бере алат. Кийинки сурообуз, мен выдворение болдум эле, границадан чыгып келип, кирди чыкты кылып, кайра эле Россияда жүрөм деп регистрация жасап. Следующий вопрос. Гражданина Кыргызстана выдворили, он сделал выезд-заезд и до сих пор сейчас находится в России. Здесь есть требование закона, что после вступления в силу решения суда о выдворении он в течение 5 дней должен покинуть страну. Опять же, вернусь, этот запрет ставится на 5 лет. Нюансы в Москве и области о том, что решение о запрете и внесении в базу, в которой список принимается не сразу. То есть из-за большого количества людей, объема информации, она попадает в базу только через 3-4 месяца. И человек может успеть в этот период сделать заезд-въезд. И он будет считать, что раз он оплатил штраф, эти 5000 рублей или 7000 рублей, то, соответственно, у него нет запрета. На самом деле это в корне не так. Что ему нужно, чтобы легализоваться? Во-первых, это решение нужно обжаловать. Найти основания для обжалования и попытаться отменить его в вышестоящих судах. Решение, если вам дал суд о выдворении, отменяется только лишь отменой этого решения вышестоящим судом. По-другому никак. Ни заявление в ОВМ, ни куда-либо иной орган не поможет. Это отменяет только лишь вышестоящий суд. И многие тоже обращаются к нам с таким просьбой, вопросом, говорят, что нам сотрудники полиции или даже судебные приставы, либо сотрудники суда говорят, что вот сделайте заезд-выезд и проблем не будет.
И, как правило, там через недели 2, через 3, либо даже через месяца 3-4. Это в корне не так. Человек может сделать заезд-выезд, но в последующем ему поставят запрет, если его поймают, уже не на 5 лет, а на 10. Поэтому это большая ошибка граждан, которые делают заезд-выезд, не обжаловав решение суда. Демек, тугандар, эгерде сиздер выдворение алган болсоңуздар, выезд, заезд кылбаңыздар границадан, анын эч кандай пайдасы жок. Бир гана зыяны болушу мүмкүн. Аны деген выдворение алгандан кийин биринчи основание табыш керек обжалованияга. 10 күндүн ичинде обжалование кылыш керек Мосгорсудка. Эгерде 10 күндөн ашып кете турган болсо, закон түрүндө 10 күндөн кийин ошол соттун чечими күчүнө кирет. Күчүнө киргенден кийин сиздер 5 күндүн ичинде Россиядан чыгып кетишиңиздер керек. Эгерде чыкпасаңыздар, экинчи жолу кармалсаңыздар, анда сиздерди часть 3, статья 20-25 менен Сахарова менен кетирет Кыргызстан. Ошондуктан закондуу түрдө гана бул маселени чечиш керек. Ошондой эле, эгерде 10 күндөн ашып кетип, дагы деле Россияда жүргөн болсоңуздар, анда сөзсүз түрдө аны кассационный сотко обжалование кылыш керек. Выдворение алгандан кийин штрафты төлөп эле Россияда жүрө бергенге болбойт. Бул незаконно сиз жүргөн болосуз Россияда. Азыр бизге кайрылган көпчүлүк мекендештерибиз бизге чейин адвокаттар менен иштешип, ортосунда келисим түзүлгөн эмес. Ошентип же адвокаты сотко катышпай, же акчасын кайтара албай, алданып калган мекендештерибиз абдан көп кайрылып жатат. Ошондуктан сиздерге кеңешибиз адвокат менен иштешерде сөзсүз түрдө келишим түзүлүшү керек. Сотко катышабы, кандай кызматтарды сизге көрсөтөт, адвокатский ордери барбы, ошолордун баарына сөзсүз түрдө көңүл бөлүп, анан иштешиңиздер. Анда эмесе биз кийинки сурообузга өтсөк, мен депортация болуп келдим эле Кыргызстанга, паспортумду алмаштырып, кайра кирсем киргизбей артка кайтарышты дейт. Эмне кылсам болот? Следующий вопрос. Гражданин Кыргызстана был выдворен, депортирован. Сейчас находится в Кыргызстане. Он поменял свои паспортные данные, хотел заехать, но его не впустили. Что ему нужно сделать? Неудивительно, что его не пустили, потому что замена паспорта, смена фамилии, имени, отчества никак не повлияет на его въезд либо заезд. Номер у всех идентификационный один, поэтому все он в базе есть, все это миграционная пограничная служба знает, поэтому это никак не поможет. Сейчас что ему нужно? Изучить решение суда, найти там основания, обратиться к юристам, в конце концов, чтобы, если он сам не понимает юридические термины, и уже юристы пусть ищут основания для того, чтобы снять этот запрет. Сейчас он уже точно не въедет до отмены, опять же, как я уже ранее сказал, решения суда нижестоящего, вышестоящего. Сейчас, раз он уже выехал, то это получается, если это было в Москве, то это второй кассационный суд общей юрисдикции. Только он вправе отменить это решение и позволить ему заехать в страну. Это немножко долгая процедура, она занимает около 3-4 месяцев, но без нее никуда. Это единственный законный способ въехать в Россию. Эгерде сизде выдворение бар болсо, же запрет бар болсо, эч кандай паспортты, фамилияңызды, атыңызды өзгөрткөндүн кереги жок. Бул бир гана сизге зыянын тийгизиши мүмкүн. Запретиңиз бар болуп туруп, выдворениеңиз бар болуп туруп, паспортный данныйды өзгөртүп Россияга кирем десеңиз, 322 статья боюнча сизге кылмыш ишин козгоп коюшу мүмкүн. Ошондуктан жашооңуздарга ашыкча көйгөйдү алып келбесин десеңиз, аны закондуу түрдө обжалование кылып гана чыгарса болот. Андыктан туугандар, эгерде сизде выдворение, запрет же болбосо кылмыш иши боюнча көйгөйлөрүңүз болсо, ушул номерлерге кайрылсаңыздар болот. Биздин профессионалдуу юристтер сиздерге толук маалыматын берип, жардам берет.